Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ош Прим телеканалынын эфирдеги убактысын жаргылчак берүүсү улантат. Саат 7:30 өткөн учур, Кудай буйруса, алдыңкы убактарда биз сиздер менен бир чоң жакшы, маанилүү бир маек курайлы деп отурабыз. Кызматыңыздарда мен Кенжебүй Маматсадыкова жана кесиптешим Маратбек Акимбекулу болмокчу. Кудай буйруса, бүгүнкү козголгон тема өзгөчө, Ош шаарынын тургундары үчүн өзгөчө керектүү тема деп ойлойбуз. Ал эми биз сиздер менен түз ободо, түз эфирде 21:40 чейин бирге болобуз. Жарылчак берүүсүн алкаганда сиздерди Ош шаарындагы, өлкө аймагындагы жаңылыктар, деги эле дүйнөдө эмне болуп жатат, мына ошол жаңылыктар күтүп калмакчы. Күн тарых деги эле сиздерге пайдалуу рубрикалар камтылган, андыктан биз менен болуңуздар. Замандаштар, тема тууралуу азыр эле маалымат берип кетели. Биз бүгүн Ош шаарындагы кичи автобустардын сапаты, алардын кылган иш аракеттери талапка жооп береби деген суроого жооп издөөгө аракет кылабыз. Чындыгында бир канча убакыттан бери шаар тургундарында бир топ ыңгайсыздыктар болуп атат. Бунун негизги себеби кичи автобустардын каттамы белгилүүсүз себептерден улам, белгилүү себептерден улам өзгөртүлүп, бирок жарандарга толук маалымат жетпей жатат. Мындан тышкары эле ошол кичи автобустардын кеч эрте токтоп калышы, тиешелүү кызматын аткарбай жатышы, милдеттерин аткарбай жатышы айтор мына ушул тууралуу бир топ шаар тургундарынын нааразычылыктар бар. Демек бүгүнкү түз эфир сиздер үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Тиешелүү келе турган адресибизге сурооңуздарды берип, керектүү жоопторду алып алсаңыздар болот. Кесиптешим, сиз айткан маселе ушул жай айларынан бери эле козголуп келатат. Мен жай айларында ушул түшүнбөдүм эле эмне себептен ушул маршруттук каттамдар мындай бир алынып атат, кыскарып атат деп. Кийинчерээк жаңы автобустар келди, бирок автобустар каттабаган каттамдарда деле ушундай өзгөрүүлөр бар. Бирок көбүнчөсү ушул шаардыктар билбей калып жатканы өзүнчө көйгөй болуп турат. Мына ушул бүгүнкү берүүбүздө мына ушул суроолордун бир канчасына жооп алабыз деген ойдомун. Кудай буйурса, алдыда конок дагы келип калат. Буюрса, сиз менен көп суроону берип көп жооп алабыз. Буюрса. Замандаштар, биз түз эфирдебиз. Эгерде өзүңүздөрдүн жарандык позицияңыздар, пикириңиздер боло турган болсо, же келе турган конокко сурооңуздар боло турган болсо, экран алдындагы телефондор аркылуу байланышка чыксаңыздар болот. Сиздер үчүн линияны бош койдук. Ал үчүн эскерте кетели, 032-22 коду менен 563-55 жана 0551 коду менен 37-00-77 номерлерине түз байланышка чыгыңыздар дагы. Сурооңуздарды, өзүңүздөрдүн сын пикириңиздер, мүмкүн каалооңуздар болобу, сурооңуздар болобу, азыртан баштап калтырып кетсеңиздер болот. Эскерте кетели, бүгүн биз негизи жүргүнчүлөр ташуу агенттигинин жетекчисин чакырган элек. Бирок тилекке каршы жетекчи ооруп атам деген негиз менен өзүнүн орун басарын жиберем деп убада берген. Бир канча убакыттан кийин чакырган коногубуз келип калышы ыктымал. Биздин конок ошол жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин жетекчисинин орун басары, буюрса алдыдагы сааттарда Кубанычбек Токтомаматов деген агайыбыз келет. Мен бир ошол теманын алкагында социалдык сеттерде сурам жолап көрдүм. Канааттандырабы сиздерди деп. Жүргүнчүлөрдү канааттандырабы тейлөө. Көбүн эсе нааразычылыктар бар. Бул эми жакында эле жаралып калган көйгөй эмес. Жакынкы акыркы бир жылдан бери жаралып жатат. Ош шаарында, негизи эле Ош шаарында шаарды, калкты 1200-дөй кичи автобустар кызмат кылат экен. Кич автобустардын гана саны, ал эми булардын каттамга чыгуусу 650-750-дөй экен. Күнүнө каттамга чыгып ушул шаардыктарды тейлеген. Бирок ушул маалыматты алып мен бүгүн таң калдым. Себеби буга чейин билчү эмесмин. Бизди ушунча маршрут, ушунча кич автобус бизге кызмат кылабы депчи. Замандаштар, сиздерде дагы бир катар пикирлер болушу мүмкүн. Бизде дагы жакшы бир маалыматтар бар. Алдыда бөлүшөбүз сиздер менен.
Урматты телекөрүүчүлөр, биз берүүбүздү улантабыз, түз эфирдебиз, темабыз кичи автобуздар талапка жооп береби. Эгерде сиздерде же жооп берет, же жооп бербейт деген позиция болсо дагы бизге түз байланышка чыгыңыздар. Андан сырткары эгерде биздин толкун, телеканалдын толкунун тартпай жаткан аймактарда мына ушул тема кызыктуулуу турган болсо сиздерге кетейли, бизди YouTube каналынан да көрсөңүздөр болот. Ошберем өзүнүн сайты бар, ошберем.kg деп бассаңыздар, түз ово деген өзүнчө бөлүк бар. Мына ошол бөлүк аркылуу бизди дүйнөнүн төрт бурчунан көрүп, өзүңүздөрдүн сунуш пикириңиздер менен бөлүшсөңүздөр болот. Мына ушул берүүнү көрө албай калган көрүүчүлөргө дагы кесиптешим эскертип өттү. Ал эми бизге түз ооко байланышы биздин талкууга катышчу же болсом катышам деген көрүүчүлөр экран алдындагы телефондорго байланышып же болсом смс жөнөтсөңүздөр, биз сиздерге ушул келген коноктон жооп алып берүүгө даярбыз. Ал эми жүргүнчүлөрдү ташуу агенттиги буюрса камданып бизге келүүгө шашылып жаткандыр. Дагы бир кызыктуу маалымат бөлүшүп өтөйүн. Ушул жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинен сырткары бизди тейлеген ушул маршруттук каттамдар мындай өздөрүнчө мындай жүргүнчүлөрдүн маданияты, айдоочулардын маданияты деп өздөрүнчө бир кызыктуу бир тартип түзүп алышыптыр. Бир айдоочулар өздөрү. Айдоочулар өздөрү жүргүнчүгө ушундай маданиятты талап кылат экен бир кичи автобустун айдоочусу. Автоунаага аялдамадан чыгуу жана түшүү аялдамадан гана дептир. Салондун ичинде семичке чакпоо, таштан таштабагыла дегендей. Уюлдук телефондо акырын сүйлөө, жаштар улууларга орун берүү. Мына ушул маселе азыр бизде мындай бир орчундуу маселелердин бири. Окуучулар баштыгын чечип, колуна кармап чыгуу дейт. Сизде кандай деп ойлойсуз? Дагы бир камтылбай калган дагы бир маданият. Негизи сындык барбы? Жок, мен негизи ушул кичи автобустардын ушундай талаптарды коюшун жакшы деп эсептеймин да. Анткени кээ бирлер жазып коюшат, киргенде эле көрөсүң да улууга орун бериш керек же орундардын баары мүмкүнчүлүк чектелгендер үчүн же болбосо алдын ала акысын төлөө алдын ала жүргүзүлөт деп мына ушул нерсени көргөн сайын мүмкүн бара бара көш түзөт деп айтылат да. Мүмкүн бүгүн болбосо эртең бүрсү күнү ошол жазууну уккан сайын көргөн сайын адамдын аң сезими акырын барып түзөлүшү мүмкүн да. Демек кандай гана талап койбосо мына негизи баардыгы эле бир адамгерчиликтен сыртка чыгып кеткен талаптар эмес, баардыгы ушул жөнөкөй эле ашыкча чыгашаны ашыкча убакытты кетирбей турган талаптар. Буларды бул үчүн мен айдоочулардын айдоочуларга анан ошол айдоочуларды жетектеп жаткан кызматкерлерге ыраазымын да, рахмат айтам. Анткени бул коомду тарбиялоонун бир жолу деп эсептейм. Бул мындай тартип менимче баардыгы эле кичи автобуста болушу керек. Ошол эле жүргүнчүлөрдү ташуу агенттиги да мына ушундай бир талаптарды коюш керек деп ойлойм. Дагы бир айдоочулук маданият деп дагы өздөрүнө өздөрү ушундай бир тартип киргизип коюшуптур. Унаа айдап баратып телефондо сүйлөшпөө дейт. Бирок бул талап көп эсе аткарылбайт менимче. Реалдуу эмес дейсиз. Реалдуу эмес. Сакал мурутун алып таза жүрүү дейт. Жакшы талап экен. Жол эрежесин сактап айдоо, жүргүнчү маршрутка чыгып жайгашып алган соң гана унааны айдоо дейт. Салондун ичин таза кармоо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул талаптар канчалык деңгээлде аткарылып жатат же болсо аткарылбай жатат, сиздердин көзөмөлүңүздөрдө болуш керек. Күндө транспорт, коомдук транспортко чыгабыз. Ушул берүүнүн жүрүшүндө сиздер дагы түз байланышка чыгып, ушул келген коногубуздан коногубузга суроо берип жооп алсаңыздар болот. Мына ушул талаптар аткарылбай жаткан болсо, сиздер түз байланышка чыгып айтсаңыздар дагы биз өзүн дарегине жеткиребиз деген ойдомун. Замандаштар, негизи мына ушул талап кое билүү көп учурларда бизде жакшы жолго коюлган да. Жүргүнчүлөр мындай болуш керек, айдоочулар тигиндей болуш керек деп талаптарды окуп отурсаң чындыгында ой биз маданиятка карата бараткан бир даңгыр жолдо баратат окшойбуз деген жакшы ой келет. Бирок мен ошол кичи автобустарда жүргөн эң активдүү адам катары айта алам. Маселен бир канча жолу өзүмдүн практикамда көрдүм. Маселен азыр мына жерге талап коюптур, окуучулар сөзсүз түрдө сумкасын алып туруп колуна кармап алыш керек депчи. Айдоочуларга мүмкүн катуураак тийип калышы мүмкүн, бирок тилекке каршы айдоочулар өздөрү ушундай учурларда маданиятсыздык көрсөтүп коет да. Маселен жаш балдар чыкса сөгүп
бакырып эле же айрым учурларда ошол окуучуларды албай кеткен учурлар болот. Окууга шашып аткан окуучулар кыйкырып чуркаган арттан чуркаган боюнча калган учурлар бар да. Демек бул бир эле талап коюу эмес, ошол талапты өзү дагы аткара билсе, маселен ошол талап дагы экинчи жактан дагы аткарыла бере беле деген бир жарандык позиция да. Замандаштар, алдыда бизди азыр күн тарых түрмөгү күтүп атат. Бүгүн бул күнгө карата өлкөдө жана дүйнөдө кандай улуттуу окуялар болгон? Чындыгында ар бир күн тарых дейт, ар бир күндү тарых катары жазып калуу ар бир адамдын колунда дейт. Бул күнү кандай улуттуу окуялар болгон? Күн тарыхтан таанышып алыңыздар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Ош Берим телеканалы сиздер менен түз эфирде иштеп жатат. Андыктан экрандан алыстабай бизден болуңуздар. Биз бүгүн Ош шаарындагы кичи автобустардын кызмат көрсөтүүсү канааттандырабы мына ушул темалык агында сөз кылабыз. Алдыдагы мүнөттөрдө, алдыдагы сааттарда сиздерден келген ушул биздин дагы бизге дагы бүдөмүк болуп турган суроолорго жооп алабыз деп ойлойм. Андыктан ушул Ош Берим телеканалынан которбоңуздар. Замандаштар, биз 2,5 саат бою конокко эмне деген суроо беребиз, биз азыраак кеп кылайлык. Негизинен эң негизги маселе мына ушул кечи автобустардын багытынын эч кимге билинбей, эч кимге жалпы карапайым калкка маалымат берилбей туруп каттамынын өзгөрүшү болуп атат. Тилекке каршы буга чейин Ош Берим телеканалынын жаңылыктар бөлүмүнүн кызматкерлери ушу каттамынын графигине чейин алып келип, жалпы жарандарга маалымат берүү максатында тиешелүү кызматтарга барганбыз, бирок жүргүнчүлөрү ташуу агенттиги, тейлөө агенттиги Ош шаардык ошол мекеменин жетекчилиги бул тууралуу так график жок экен деген, аларда жок экен деген. Каттам эмне үчүн кайда өзгөрүп жаткандыгын ушул атайын мэриянасында түзүлгөн атайын комиссиялык топ гана биле тургандыгын айтып бизге так маалымат берген эмес. Бирок ошол эле кезде ошол туруктуу комиссиянын мүчөсү Ош шаардык транспорт, чарба жана коммуникация бөлүмүнүн башчысы Урали Романов агайыбызга дагы кайрылганбыз. Бирок тилекке каршы ал жактан дагы биз сиздерге толук кандуу графигин, кайсы маршрут, кайсы номердеги маршрут, кайсы каттамда иш жүргүзөт, алар дагы бере алышкан жок. Бирок бүгүнкү түз эфирде биз ушул суроолорго жооп алууну аракет кылып атабыз. Андыктан сиздерде дагы кайсы бир каттам тууралуу толук маалымат болбосо, бизге түз байланышка чыгыңыздар демекчибиз. Бизде байланыш бар экен, Марат, кабыллайлы. Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз. Угатабыз, сүйлөй бериңиз. Биз 48 айылындабыз. 48 маршруткабыз, биз нормальный каттабайт. Биз шаарга барсак 5-6 саат күтөбүз. Проблема да. Ошону бир чечпесиң дейбиз. Кыргыз чекке каттайсыз. 148 маршрутка. Ырааттык билгизебиз. Мен жазып алдым сиздин сурооңузду. Кудай буюрса, ушул жүргүнчүлөрдү тейлөө агенттин жетекчисинин орун басары келсе, сиздин сурооңузга жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Акыркы ушул Ош шаардык мэриясынын таратып аткан маалыматына караганда ушул кичи автобустарды барып-барып биротоло ушул каттамдан алып автобустарды, троллейбустарды коебуз деген ушундай бир маалымат келген. Бул дагы бир маршруттук каттамдардын мындай бир так эмес, графигин так эместигин айгинелеп турат. Бул албетте шаардык тарга бүдөмүк бойдон журналист болуп иликтеп ушул тактап келген бизге бүдөмүк болгондон кийин шаардыктарында башы катып турганчак мына ошондуктан Ош Берим телеканалы мына ушул маселенин үстүндө маек куруп ушул агенттиктин жетекчисин алып келип мына ушул түзөбодо сиздерге ушул бир канча суроолорго жооп алып берүүнү максат кылган. Андыктан ушул Ош Берим телеканалынын жарылчак берүүсүн күзөтүп барыңыздар, биз менен бирге болуп ушул экран алдындагы телефондорго байланышыңыздар. Экинчи маселе жаран, урматтуу десек бизде байланыш бар экен, кабыл алсак болбойт. Урматтуу теле көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы, куш келипсиз. Жакшысыңарбы? Рахмат, Кудайга шүгүр. Мен сиздердин жаңылчак берүүңүздү дайыма көрөм да. Рахмат. Анан сиздерге чоң рахмат айтуу менен бирге мына жакшы эмени көтөрүпсүңүздөр мына кичи автобустар боюнча. Ушуну жанагы элди көп салып алып аны анан кийин кир отургучтары кир кичи автобустардын анан грубый нарушение кылат элге. Автобустар да ошондой, автобустардын шофёрлору да
Ушундан айтарым, силерге жакшылык каалайм. Рахмат агай, ыраазычылык билгизебиз. Чындыгында буга чейин дагы сиз сыяктуу Ош шаарынын тургундары бизге өзүнүн мына ушундай сиздей позициясын билгизгенинен улам биз түз эфирде ушул уюштурууну уюштурууга мажбур болдук десек болот. Андыктан ушул сиздердин позицияңыздар биз үчүн жакшы бир күч дем. Силердике таянып биз келген коногубузга ишенимдүү суроо бере алабыз. Урматтуу телекөрүүчү, ушул Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттиги ушул ишеним телефону деп ошол коомчулукка жарыялаган экен. Бул ишеним телефону канчалык деңгээлде иштейт мен билбейм, бирок сиздерге жарыялап коеюн. Урматтуу телекөрүүчү, ушул телефондорго байланышып арыз бооңузду айтсаңыз болот экен. Кандай гана маселе болбосун, ушул жүргүн айдоочуларга, ушул автоунага 2-87-51-2-28-14. Урматтуу телекөрүүчү, дагы бир кайталап коеюн сиз үчүн: 2-87-51-2-28-14 ишеним телефондоруна байланышып, мына ушул сыяктуу көйгөйлөрдү, ушундай бир суроолорду берип жооп алсаңыздар болот экен. Дагы бир маселе, урматтуу телекөрүүчүлөр, шаар тургундарынын эң дагы бир ошо нааразычылыгын туудуруп аткан нерсе: эреже боюнча кичи автобустар эрте мененден баштап кечки 9-9:30 чейин, 9:00 чейин азыр кышкы убактысын иштеши керек экен. Бул кичи автобустардын айдоочулары же болсо жоопкерчилиги чектелген коом деп коет. Ошол коомдун жетекчилиги менен мэриянын ортосунда келишим түзүлгөндө алар мына ушундай тартипте иштейбиз деп келишим түзүшкөн. Бирок тилекке каршы, кышы бою мына кышта бүтүп баратат, эң күндүн кыска убактысы кыш деген кыш убактысында дагы тилекке каршы 9:00 эмес 8:00 көчөгө чыксаң кичи автобустарды табуу бир топ кыйынчылыкка кыйын болуп калат. Андыктан эгерде биз мына ушул тууралуу багытта суроо беребиз, сиздерде дагы позиция турган болсо сиздердин сунуш пикирлерди күтөбүз. Азыркы учурда сиз айткан көйгөйдөн сырткары дагы ушул күндүзгү убакытта дагы ушул каттамдардын интервалы же болбосо ушул аралык убактысы дагы сакталбай калган учурлар көп кездешет. Ушул шаардагы 51 маршруттук каттам болгон болсо анын жарымы, дээрлик жарымы ушул базар аркылуу өтөт экен. Бунун канчалык деңгээлде зарылчылыгы бар, аны дагы келгенде сурап көрөбүз. Мына ушул сыяктуу көйгөйлөрдү алдыдагы мүнөттөрдө сиздер менен биргеликте талкуулоону максат кылганбыз, андыктан биз менен болуңуздар. Дагы бир маселе, негизи мурдагы Ош шаарынын вице мэри Кутманал Абдырахман уулу жаңыдан ушул троллейбуздар менен автобустар менен келишим түзүлүп атат, Ош шаарына жаңы автобустар, троллейбуздар келет деп жаңыдан сөз боло баштаганда мына ушул киши айткан эле: Ош шаарынын негизги борбордук көчөлөрүнөн кичи автобустарды алып таштайбыз деп. Бул кайсы көчөлөр? Масалиев, Ленин жана Курман Жендатка көчөлөрү. Оштун негизги көзгө басары ушул үч көчөсү бар. Түз троллейбуздар, автобустар да мына ушул көчөнү ээлесе кичи автобустар чыгат, өз кезегинде шаардагы авто тыгындар азаят деп азыркы күнгө чейин мына ушул максатты бетке тутуп келишет. Бирок эмнегедир бул максаттар дагы толук түрдө ишке ашпай атат. Ош шаарында авто тыгын деле азайган жок. Анан мына ушул келген автобустар тилекке каршы борбордук көчөлөр эмес, ушул мурдагы эле каттамда калып калганы эмнегедир суроо жаратып атат. Кесиптеш, алдыда жарнамалык тыныгуубуз бар экен, убакыт келип калыптыр. Алдыда жарнамалык тыныгуу, ошондой эле кесиптештер даярдаган жаңылыктарга биргеликте күбө бололу. Телекөрүүчүлөр, биз берүүбүздү улантабыз. Эфирде жаргылчак, түз эфирде өз ишин улап атат кеттик учур. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Бизге азыр Конок менен Маек бөлүгүнө келип жетти. Биз жана сиздерге эскерткенбиз: Ош шаарындагы кичи автобустардын жүргүнчүлөрдү тейлөө сапаты канааттандырып жатабы? Кандай кемчиликтер, кандай артыкчылыктар бар? Тиешелүү суроолорго жооп берүү үчүн бизге Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин жетекчисинин орун басары Кубанычбек Токтомо Матов агай келип отурат. Жетекчисинин белгилүү себептерден улам келбей калганына байланыштуу. Саламатсызбы агай, студиябызга кош келипсиз. Эшикте аба кандай? Туугандарыңыз, үй бүлө, бала чака тынчпы? Тынч, кудай шүгүр, баары. Агай,
Бир топ убакыттан бери Ош шаарынын тургундарында бир түшүнбөчүлүк болуп атат да. Кичи автобустардын каттамынын өзгөрүп кетти деген суроолор ар тараптан жай баштады. Учурда ушу кичи автобустардын каттамы өзгөрүп жатат. Анан кызыгы ошол жарандардын көпчүлүгүндө кайсы каттам, кайсы жакка барат жок экен маалымат. Сиздерде маалымат барбы? Бул сиздерде абдан туура суроо коюлуп атат. Себеби бизге ошол көп жылдан бери шаарда ошо айрыкча биздин шаардыктар өздөрү ушул шаарга бизге чоң автобустун келишин суранышып, ошо бизге льготный категориядагы атуулардагы автобустарда акысыз жүрүүгө болот. Ошондуктан көпчүлүк ошо пенсионерлер, льготный категориядагы башка ошол атуулардын баардыгын көпчүлүгү ошол чоң автобустардын келишин көптөн көп суранып жүрүшөт. Ошол мына быйыл кесип койсо жана 16 жылдын акыркы айларында ошо 30 автобус алып келинди. Ошо 30 автобус алып келгенден кийин аны биринчи очередь ошол автобустарды шаардын борбордук көчөлөрүндө жана жүргүнчүлөрдүн агымы көп райондорго атайын ошол маршруттар коюлду. Будан мурун жанагы кичи автобустук маршруттар менен ошол маршрутка коюп биз ошолорду ишке коюп атканда алар менен келишимде атайын ушул пункт көрсөтүлгөн. Ошол кайсы маршруттун линиясына атайын ошол автобуста элдин өтүнүч талабы боюнча автобустар коюла турган болсо ошол линияны ошол бошотуп берүүгө милдеттүү болгон. Ошондуктан мына биринчи 127 маршрут Кулатов кичи районунан Манастар кичи району жакка чейин каттоочу ошолго жерге 13 автобустун каттам коюлду. Андан тышкары мына Жапалак айылкунда Жапалак айылы жака атайын ошодон мына Оштуу Курманжол кичи районуна жака атайын студенттер үчүн автобустар каттап жүргөн мурунку ошолорго да ушул келген 30 автобустан жаңы автобустан ошол жака коюлду. Андан тышкары мынал экинчи автобус бул Манастар кичи районунан Курманжол кичи районуна түз жүрөт. Ошол жака дагы мурунку эски автобустардын көпчүлүгү ошол жака коюлуп ошол 3 маршрут атайын иштетилип жатат ошол жерде. Ал эми мынал атайын ошол мэрияда ошол транспортту тейлөө боюнча атайын түзүлгөн мэриянын алдындагы биздин комиссияда ошол атайын ушул маселелер каралып кичи автобустардын ошол автобустар жүрүүчү маршрутта сандарын азайтып аларга мындай тоскоолдук болбош үчүн атайын комиссия келип ошол айрым маршруттардын схемалары өзгөртүлгөн. Бирок тилекке каршы ушул автобустар каттабай аткан каттамдарда дагы айрым маршруткалар алынды да. Маселен мен ХБК жактан мына ушул ишке келем. Анда 143 деген номер аркылуу биз маршрутканы келип ушул жерден түшчүбүз да. Азыр мына ушул сыяктуу ошо 43 сыяктуу эле мына Анар кичи районунан келе турган каттамдын кээ бир каттамдар такыр автобузга тиешеси жок каттамдар дагы каттамын өзгөртүптүр. Буга эмне себеп болду? Мен бул суроого толук кошула албайм. Себеби ошол айтылган маршруттардын баардыгы ошол автобустардын жүрүп аткан жолунан бурулуп башка жолдорго ылайыкташтырылган. Мисалы сиз айткан 43 автобус ошол Манастар кичи району жактан каттаган мына троллейбустук маршруттун жана номер 2 автобустук маршруттун линиясынан ошолорго тоскоолдук болбош үчүн буларды базардан кайта турган кылып комиссия тарабынан атайын кеңешмеде чечилип ошол базардан кайта турган кылып койду. Ал эми мына бул кээ бир мына 112 маршрут мына Черемушканын Сулаймонтов кичи районунда ошол атайын аралап өтчү, азыр ошону Капрайтов көчөсү менен түз түшө турган кылып атайын ушул жака бурушту экен. Жок, маселен мисалы ошо 143 каттамдын автобус 143 кичи автобус келе турган жолдо 2 дагы келбейтми? Маселен долбоорго чейин э? 12. 12-чи автобус да келбейт, сиздер алып келген чоң автобус да келбейт да. Толук бир каттам жок болду десек болот. Маселен ХБКдан ушул долбоор жака келе турган жарандар бир автобузга түшүп, анан кийин Домбыттадан же Макаренкадан кайрадан башка кичи автобузга түшкөнгө мажбур болуп атат. Эмне үчүн мындай болуп атат? Эми бул маселени атайын ошол именно студенттер үчүн ЮВОСТОКко ошол арзаныраак баада жана льготный категориядагы автобуздар менен троллейбустар ошол түз Курманжол кичи районуна барат да. Ал эми
айттым жанагы кулат кучурайына жака 12-чи жана 13-чи автобуста жүрөт. Ушулардын бардыгына карап туруп, ошо комиссияны карап туруп, ошо маршруттардын ичинен кичине автобустарды силер айткандай кээ бир айланып келе жатып, шаардын бороодук көчөлөрүндө алар ошол кайрадан пересадка деп коет, кайрадан отуруп чоң автобустар менен телевизордон кетишке турлар келет. Мыйзам чегинде караганда булар мындай которулуусуз жеткирүүгө закондо андай каралган эмес. Которулуу жол менен шаардын бардык точкаларына которулуу жол менен барылат. Кубанч бек ай, менде бир суроо пайда болот да. Маселен, сиздер айткан ушул чоң автобустар Россиядан алынып келинген чоң автобустар каттамга коюлганда абдан ызы чуу чыккан. Маселен, 127-чи каттамдын ошол графигине линиясына коюлган, каттамына коюлган. Мына ошол каттамдагы жүргөн жүргүнчүлөр ошондо эле айтышкан, бул автобус ушул аралыгы баягы узак болуп бизди тейлей албай жатат. Ылдамдыгы дагы бир топ начар. Ошол 127 ар бир 2 мүнөттө бизге келип мындай бир кызмат көрсөтүүсү жакшы болчу депчи. Мисалы эми автобусту сиздер карабайсыздар, транспорт башкармалыгы бар. Бирок менде бир суроо мындай суроо да. Ошол автобустарды алып келгенден көрө сиздер деле ошол чет жактан кредитке, насыягабы же болбосо кандайдыр бир арендагабы кичи автобустарды алып келип туруп каттамга койсо кандай болот эле? Азыр ошол суроо дагы биз дагы көп уктук, ошол баягы атайын ошо жүргүнчүлөр тарабынан ошо 27-чи маршрут сиз айткандай эртерээк жүрүп ылдамдыкка жүрүп эле азыр автобусунан 13-чү автобус кеч чыгып атат деген суроону атайын ушул маселе коюлду. Жана муниципалдын автоунаа ишканасынын жетекчиси жана Арасулакага да айтылган болчу, ошол автобустарды эртерээк койгула деп. Азыр 6:30 эртең менен ишин 6:30 баштап атышат, интервалын ошо 6-7 мүнөттөн жүрүп атышат автобустар. Ошонун айынан жана силер айткандай башка жактан автобустарына жеңил кичине микроавтобустарды коюса болобу деп суроо берип атасыңар. Бул боюнча мурун автобус келгиче биздин шаарда атайын ошо кичи автобустар көбөйтүп көбүрөөк жана маршрут сет боюнча шаардын бороодук көчөлөрүндө маршруттен да көбүрөөк автобустар иштеп аткан болчу. Аларды ошол маалда автобус келгиче иштеп турсун деп ага ошо маршрут боюнча иштетип аткан. Эми ал эми автобус келгенден кийин ошол жанагы айтылган жерлердеги маршруттардын эмеси саны кыскартылып, кээ бир маршруттардын эмеси өзгөртүлдү да. Кесипташтар кыскартылды, өзгөрдү. Агай, бизде түз эфирде теле көрүүчүбүз байланышка чыгып калыптыр. Урматтуу теле көрүүчү, биз сизди угуп атабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Угуп атабыз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен мынал аксакалга суроо берейин деген болчу мен. Мынал автобус маршруттук деп атасыздар. Ушул чоң автобустар биздин жолго жооп береби, жооп бербейби? Анан биринчи суроом, биздин жолго бул чоң автобустар жооп бербейт. Андан көрө ушундан көрө бир кичинекей мына спринтер дегендерден алып келип түрүүмөн койсо канча адамдын адамдар шопурлар камсыз болот эле да. Анан мен айылдан шаарга барып иштен ишке барып үч пересадка менен барам да. Ошо мага эң ыңгайлуу мына 127 деген маршрут ыңгайлуу да. Өлбөдөн бир мүнөт эмес, 2 мүнөт сайын келип турат да. Мен бүгүн эртең менен ал 13-чү автобусту күтүп 1 саат турдум. Анан ишиме кеч калдым деп 120 сом менен таксиметр кеттим да ишиме. Ошондон көрө ошол 120 которбой эле койсоңуздар болбойбу эле? Рахмат. Пикириңизге ыраазычылык билгизебиз. Азыркы эле ушул Мараттын суроосун кайталап атат да агай. Негизи ушул чоң автобустар сиз ушул жаатта иштеген бир топ жылдан бери адис катары эле айтсаңыз да, ошондой чоң автобустар биздин Оштун көчөлөрү кичинек жолдоруна негизи туура келеби? Автотыгындар көп болот э. Эми бул боюнча мына биздин шаардын бороодук көчөлөрү, азыркы автобустар жүрүп аткан жолдор жооп берет. Себеби мына союз маалында деле ушул биздин мурунку атуудабыз баары билет, мурун гармошкасы менен туташкан узун автобустар, икарустар ошол мурун союз маалында да шаардын ичинде жүрүшчү. Ошол болгондо дагы ушу азыркы жүрүп аткан көчөлөр да шаардын бороодук көчөлөрүндө. Ал эми жанагындай шаарга жооп берген көчөлөр да бар. Ал көчөлөргө ошондуктан азыр ошол жактын элдери дагы автобус сураганышат азыр. Мисалы Төлөйкөн айылынан сурашты, мына ТЭК кеңеш жактан сурашат автобустарды. Ошолордун көчөлөрү мындай айтып келгенде
автобусқа жол бербейт, жол бербейт. Ошон үчүн аларга ал жака автобус коюлган жок. Экинчи суроосуна дагы бир биздин суроону тактамай иретинде да эмне үчүн чоң автобустардын ордуна кичи автобустар келгенге болбойт деп атат. Эмне үчүн чоңдап келип койдуңар, кичине эле маршруткалар алып келип койбойсуңарбы деп атат да. Азыркы телекөрүү үчүн экинчи суроосу. Биз жана эле кайтып атпайбыз, эми биз ал жеңил немелерди мурунку бизнесмендер, частный адамдар алып келип аткан. Жок, ошону мисалы сиздер ишкана колго алса дейт. Тендер аркылуу эле азыр автобусту алып атышпайбы? Автобустун ордуна ошол эле тендерди жарыялап, кичинекей маршруткаларды алып каттанга коюп койсо эмне болмок эле деп атат. Буга чейин деле коюлуп келген, ошо маршруткалар тендер шаардын баардык маршруттарына бүт ошол частный кичи автобустар коюлуп келди. Ошону эле айтып атпайбы, жана чоңураак болордук көчөлөргө автобустар алып келингенден кийин биздин атайын ушул муниципалдык автоунаа ишканасына атайын алып келинип коюлгандан кийин ушул сен болордук көчөлөрдөгү маршруттарда ошолор иштеп атат. Биз азыр ошолорду автобустарды мисалы жана эле айтып кеттим, шаардын болбосо азыр силер да суроо бергиле, мына шаардагы биздин пенсионер, шаардагы жанагы корреспонденттер, шаардагы жанагы эмне деп койсо эле жанагы ушул баягы ветерандар, шаардагы льготтук категориядагы граждандар көп. Демек ошолор үчүн алып келдиң. Мисалы ошолорду бекер ташып азыр алар кайра сүйүнүп рахмат айтып атышат. Рахмат ага, бизде байланыш бар экен. Урматтуу теле көрүүчү, сиз түз эфирдесиз, сурооңузду так түшүнүктүү берсеңиз. Алло, саламатсызбы? Жакшысыңарбы? Сиздер мына кичине автобустарды көбөйтсөңөр болбойбу дейсиздер. Кичине автобустун көбөйтпөгөнүнүн себеби Кубаныч ака туура эле айтып атат, кемпир чалдар, аксакалдар, инвалидтер. А бул кичине автобустар менчик болуп атпайбы? Алар өз менчигине иштеп атат. А бул чоң автобустар өкмөттүкү болуп атпайбы? Өкмөттүкү болгондуктан өкмөткө киреше кирип атат. Анан канча калган кемпир чалдар ыраазы болуп отуруп атат. Эми жанагы жаш жалаңдар бир точкадан бир точкага барыш үчүн гана ошо кичине автобусту деп атат. Ал кичине автобус толгондун ордуна чоң автобуска беш алты маршруттун адамы тыгылып атпайбы? Ошон үчүн адамдарга жанагы илгери союз маалында деле жүргөнбүз биз ошо чоң автобустарда. Анан бирок шаардын көркү дагы болуп атат. Бир жагы келген кеткен меймандарга көрүнүшү сонун болот. Анан эми Кубаныч ака эле утуруп эле бат-баттан эле жанагындай ыраазычылык билгизебиз. Болгону биз теле көрүүчүлөргө туура маалымат берейли, адиске келип улам суроо берсек тагыраак жооп береби деген максатта суроо берип атабыз эжеке. Пикириңизге ыраазычылык билгизебиз. Эми мына эжеке дагы айтып өттү, агай жакшы элге пайдасы тийип атат деп. Пайдасы тийип атат чындыгында. Бирок эмнегедир элге маалымат жетпеди да. Мен маселен бир топ жылдан бери Ошто жашаган жаран катары практикама таянып айта кетип турган болсом, бир ай мурун телеканалдар аркылуу Кудайга шүгүр Ошто бир канча телеканалдар бар. Эгерде мамлекеттик ишкана катары берсеңиздер эч ким акча сурабай аны акысыз чыгарып берет дегендей. Урматтуу жарандар, маселен 143-чү катта мына ал жерден эртеңден баштап маякка жылжылат. Алдын ала э, бир жума мурун маалымат берип, силер мындай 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 болот деп график аркылуу же дагы башка сыяктуу социалдык ролик аркылуу бир түшүндүрүү иштери жок болду да, эмнеге? Эми бул боюнча атайын ошол биз ошол бекитилген атайын жоопкерчилиген коом жетекчиси бар, ошол тээлеген. Ошолорго биз алдын ала эскертилип, биз атайын чечимди аларга бергенбиз. Ошол чечимден ал ошонун ошо жоопкерчилиген жетекчилери булар дагы айтып, ошо түшүндүрүп, ошол жактан жүргөн элдердин баарына жеткиле деп деп айтканбыз. Айдоочулардын өзүнө э? Баягы жетекчилер. Себеби алар ошого кабыл алгандан кийин жана чечимди. Алар ошол аркылуу өзүнүн баардык жерде айтылган, жазылган, өзүнүн ошол башка линиясы өзгөрөрдө булар бир жок дегенде бир 10 күн же болбосо бир жума мурун атайын эскертилип туруп, анан кийин ошо ишти башталат. Демек жоопкерчилик алардын мойнунда. Агай, менде бир суроо пайда болот да, ушул каттамдарды өзгөртүүдө өзгөрткөн өзгөртүп атабыз. Кээ бирин таптакыр алып автобус коюп койдук мына жакында. Бирок сиздер тарабынан, ушул сиздердин ишкана тарабынанбы мониторинг жүргүзүп, мындай бир сурамжылоо жүргүзүп турасыздарбы? Ушул маршруттук каттамдардын кызмат көрсөтүүсү сизди канааттандырабы? Мындай бир жакшы шарт түзүлдүбү деп шаардыктарга кайрылып, ушундай иликтөө барбы сиздерде? Иликтөө
Иликтөө бар. Мисалы бизге дагы ал турмак элдер өздөрү да бизден сурап турушат. Аларга биз телефон аркылуу жооп беребиз. Болбосо баягы телевидение канчыбыз жанагы түз эфирлерден жолугуп атабыз. Ошондо дагы бизге суроолор келет. Ошондо дагы өзүбүз ар бир ошол айтылган суроо талаптарына жооп кылып, ошонун себеби эмне себептен азыр айтышпады, эмне себептен бул жакта мындай тиякта мындай дегендей жанагы айткандай автобустун негизги бизге шаарга келгени ошол жерде биз жанагы основной эң негизи эмне каарысы бар эмнеси бар дегендей эң биринчи биздин элдин ошо каарган элдердин ветерандардын ошол жерде жүргөн айрыкча окуучу студенттер үчүн дагы чоң самба себеби булардын көпчүлүгү Курманзатка кичи райондагы студенттер шаарчасына барат ошол жака кетип аткан неме бир жагынан окуучулар үчүн бир сом экинчиден студенттер үчүн маршка караганда стрелебуздар 6 сом автобустар 2 сом баягы кичи автобустарга арзаныраак мүмкүн кийин булардын тарифи дагы ошо айырмасы көбүрөөк дагы болуп калышы мүмкүн ушул берүүгө чейин мен соц тармактар аркылуу сурамжылоо жүргүзүп көрдүм кандай сурооңуздар бар дегенде бир ушул шаардын тургуну айтты эле ушул экинчи троллейбустук линия эмне үчүн алынып калды мына ушул ленин көчөсүндөгү биз көнүп калган болчубук деп ушул айтышты да бул эмне себептен алынды кайра коюлабы ушуну ошол суроо туура бул дагы өтө глобальный мына проблеманын бири бул автобустар ошо линия тартылып ошол жака жүргөндө дагы мына троллейбус бизде көрүп атасыңар эскирип эскилиги жетип анан саны дагы азайып анан бул жака коюлган маршруттар дагы баягыдай пассажирдин агымы аздыгынан жүрбөй калган болчу эми кудай кааласа жакын арада ошол марттын аягы же апрелдерде 23 троллейбус шаарга план боюнча алып келинет ошол шаарга келгенден кийин силер айткан ошо экинчи линияга коюлат экинчи линия ишке кирет буга чейин мен мындан бир 2-3 жыл болуп калды ошол кулатов кичи шаарчасына чейин ушул троллейбустук линия ачылат деген бир маалымат бар эле бул тактап өтөлүчү бул чындап эле ушундай боло турган иш беле же ушул шаар жетекчилеринин гана мындай бир убадасыбы эле жок бул жака дагы пландаштырып жанакы үчүнчү линия мына азыр Кабаевдик көчөсү менен баягы стойка столбалары тартылган столбалар тартылып эми ал жака анан кийин линиясы тартылат тартылгандан кийин мына азыр экинчи линияны ишке киргизип алгандан кийин кийинки дагы троллейбустун келгенине карап туруп үчүнчү линияга да ошол жака жүргүзүлөт а бул тарабынан элдердин көпчүлүгү азыр ошол жерден көпчүлүгү деле ушуну каалап атат мен деле өзүм атайын суроо талабы сөздө жүргүзүлгөндө ошол жакта студенттердин көбү жашайт студенттердин көпчүлүгү бул жерде негизги ошо студенттер үчүн троллейбусту ошол жака жүргүзүп бергенге алар дагы кызыктары рахмат агай урматтуу телекөрүүчүлөр алдыда бизде жарнамага кезек келип калыптыр жарнама андан кийин биз кайрадан жолугушабыз урматтуу телекөрүүчүлөр биз берүүбүздү улантабыз түз эфирдебиз бүгүн ош шаарындагы кичи автобустардын тейлөөсү талапка жооп береби канааттандырабы деген суроого жооп алууга аракет кылып жатабыз бизге түз байланышта телекөрүүчү бар экен урматтуу телекөрүүчү биз сизди угуп жатабыз сурооңузду кыскараак так берсеңиз алло сыналгыдан алысыраак туруп сурооңузду бериңиз эжеге алло биз сизди угуп атабыз алло угуп атабыз сүйлөй бериңиз саламатсызбы саламатсызбы биз суроо берейин дегеним бул баягы мына кичи маршруттар спринтерналар көбөйүп атпайбы 27 буларды эмне үчүн кичи автобустар албай атат аны кандай көзөмөл жүргүзүп атат алдыда суроо бар урматтуу телекөрүүчү биз азыр раттан чыкпай кете берсек да агай жанагы азыр эфирден сырткары мага бир телекөрүүчү суроо берип атат 143-128 Салиева көчөсүнө кирчү эле мурун ал жака азыр чоң автобус да кирбейт бирок ушу эки каттамды алып койду эмне себептен деп суроосун узатып атат жооп берип койсоңуз кыскараак бул жерде дагы эле жанакы маселе бул жерде ошол Манас кичи району жакка негизинен автобус менен троллейбустар ошол жак менен жүрүшөт рейстер анан мына силер айткан Салиева көчөсүнө жүрө турган маршруттар аябай көбөйүп кеткен болчу анан тиги скорый баягы оор детский больница дагы ошол именно скорыйдын жолу менен ошол көчөдө помех болуп атат деп ошо канча жылдан бери катта келип ошол жакты
дагы азайтып берүү жөнүндө неме кылган. Азыр Салиева көчөсүндө кулага шүгүр жана 122 маршрут жүрөт, 153 маршрут жүрөт, 124 маршрут жүрөт ошол эле кичине көчөдөн. 153 маршруттар жүрөт. Ал эми жана сиз айткан чоң маршруттар ошо 143 менен 127 булар ошол автобустар ошол неме жака жүргөн именно ошо Маңсада жака жүргөн базар жерлер менен ошол жака жүргөн жолдордогу пробектерди азайтуу максатында автобустарга жол ачылсын деп толук. Булар да эң чоң маршруттар болот. Азыр агай ушул эле суроого улай телекөрүүчүдөн дагы бир суроо бар эле. Ош районунан ушул Зайнабиденова көчөсүнө чейин, башкача айтканда ушул Али Бухари деген мечитке чейин аялдама жок. Ушул аялдама куруу тууралуу мындай бир сунуш бердиңиздер. Ошол жерге чейин кичи маршруттар каалаган жерден адам алып, адам түшүрүп, ушул жол эрежесин бузуп кете беришет. Жанакы неме аэропарк деген жерде атайын остановкалар ошол Орск районунда бир остановка, андан кийин ошол жана аэропорт. Остановканын өзү проект боюнча айылдамалардын аралыгы 405 метр болуш керек. Анан жанагы айтып аткан мечиттин алдында дагы неме айылдама жок, ошо айылдын бар жерге туруп алат. Бирок биз азыр остановка курганга дагы кээ жерлерде мүмкүндүк жок деген жерлерге биз азыр суранып атайын неме жөнөтүп кат жөнөттүк. Ошол жерге айылдама курулбаса дагы белги коюлуп, ошо токтогонго мүмкүн деген белги коюлуп берилүүнү азыр ошо айылдамалардын курулбаган жерлерге атайын сунуш бергенбиз. Ким чечет аны? Ошондой болушун ким уруксат бериши керек? Мэрия уруксат бериши керекпи? Аны мэриядан уруксат берип туруп жанакы смеева гай деп коет атай айылдамаларды куратат. Ошол ошолор бар, анан мына муниципальный менчик ишканасы бар. Ошо ишканалар атайын ошо жолду. Рахмат, бизде байланыш бар. Урматтуу теле көрүүчү, сурооңузду кыска так бериңиз, биз сизди угуп атабыз. Урматтуу теле көрүүчү. Алло. Саламатсызбы? Угуп атабыз. Алло, угуп атам, саламатсыздарбы? Сурооңузду бериңиз, урматтуу теле көрүүчү. Нуралиев Каныбек, мына Манас атай кичи районунда жашайм да. Анан анар жакта иштеймин. Мурунлар 127 маршруттар өтө жакшы тез тез каттап турчу эле. Анан мына жаңы автобустарды алып келип койдуңар, алар тез тез жүрбөйт экен. 15 мүнөт 20 мүнөт күтүп калат экенбиз. Эми колоочулар автобусга, колоочулар кичи маршрутка каттай берсе болбой беле? Эми ошону ошол жагын бир аз караштырып койсоңуздар. Эми шаар болгондон кийин кээде жарым саат дагы күтүп калтабыз ошо автобуздачы. Ал автобус бир аялдамада 15 мүнөт 20 мүнөт токтоп турабы, ваша эме болуп атат, узакта жетип атабыз бизче. Түшүнүктүү, рахмат сурооңузга. Эмне үчүн кичи автобуздарда чоң автобуздарда кое бербедиңер деп атат? Каалагандар чоң автобус менен, каалагандар киши менен кете берет эле дегенде. Эми азыр негизинен бул жерде автобустар үчүн атайын, себеби бул автобустар атайын кредитке келген. Автобустардын дагы баягы кирешесин жоғарыда эсептелинген. Анан эми ошо Манас кичи районунан атайын аларга чейин 13 маршрутту биз эң кеминде 7-8 мүнөттөн жүрүп атат. Эгер ортодон кээде бузулуп же бир башка жол менен бир автобус чыгып кетсе анда ошо 15 мүнөт болуп калышы мүмкүн. А так алар 7 мүнөттөн жүрүп атат. Биз аны атайын текшерүү комиссия аркылуу текшерилип атат автобус жүрүшү. Азыр кредит деп калыңыз, теле көрүүчүдөн моундай суроо келип турду да. Эгер кары картаңдарды бекер ташыса анда автобустар кредит төлөйт деп атасыздар. Кантип төлөйт дейт? Ал социалдык маанидеги автобусту каттан болот эле, коммерциялык эмес дейт. Чындыгында бизге жергиликтүү бийлик өкүлдөрү дагы маалымат берген, бул коммерция кредит алынган, аны биз төлөшүбүз керек акырындык менен деп. Көпчүлүгү социалдык жанагы льгота берилген, жеңилдик берилген жарандарды каттап кала турган болсо, кредитти кантип төлөйсүңөр дегендей суроо. Ал буга атайын ошо неме каралган эсептер бизге атайын неме жанагы неме деп коет жанагы соц помощь тарабынан атайын мэриянын бюджет тарабынан атайын ошол клиенттиктер үчүн буларга атайын ошо автоунаа ишканасына акча которулуп турат. Акча которулуп турат. Булардын жанагы толуктоолор мындай айтканда толуктоолор төлөнүп турат. Эми сиздерде каттамдын так графиги сиздерде барбы же ошол мэрия тарабынан түзүлгөн комиссияда барбы? Кайсы жарандар кимден сурашы керек? График шаардан маршруттардын атайын графиктери
бар эсептелинген бул жерде графиктин негизинде жана ар бир жоопкерчиликтен коомго ар бир бекилген маршруттар өздөрүнүн маршруттарын ошол графиктин өздөрү дагы эсептеп чыгып ошо биз жалпы беребиз графикти тигилер ар бир маршруттун ар бир кадамын өздөрү эсептеп ошо жүргүзүшөт. Жалпысы сиздердин колуңузда. Жалпы бизде болот. Бизде түз байланыш бар экен, кабыл алып алалы. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп атабыз, сурооңузду бере бериңиз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Биздин сурообуз бар эле, мына военный городоктогу жаңы сектерде жашайбыз биз. Чыгарыбыз 6 жыл болду, жол маселесин көтөрүп атабыз биз, бирок жыйынтык болгон жок. Бул жерде жашагандар мугалимдер иштейт, военныйде служба кылып өмүр бою иштеп келген адамдар бар. Анан бул жердин жашоочулары дагы көп, Кыргызстан деген айыл, эгер билсеңиздер, ошол жерге жайгашкан жаңы чек дагы бар. Анан мына кыштын күнү жол караңгы болуп күн кыскарганда жол чырак деген жок. Быйыл мына Нирвананын жанынан бир жака жол ачылган. Ошол жерге бизге бир маршрутка киргизип берсеңиздер. Азыр Оонадыр, Бизатыр деген жактардын деле баардык кысык жерлерге деле маршруткалар жүрүп атпайбы? Анан жерди биз сурасак, Карасуунун жери деп коет. Эми Кыргызстандын иши болгондон кийин, бул жердин жашоочулары шаардыктар болуп аткандан кийин бизге дагы ушул маршруткасын биз суранат элек элдердин атынан. Сурооңуз бул жерде жолбун иттер дагы көп, жашоолдорго коркунуч. Рахмат, рахмат. Күн күнү күн кыска болгондо балдар, мугалимдер баардыгы иштен кеч калып атат. Барсбектен бери келгенге жол акысы таксиге 70-80 сомдон, ар бир эле адамдын чөнтөгү көтөрө бербейт. Ушуга кандайбир токотерин айтып бизге бир чечиле турган маселе, ушуга бир көңүл буруп айтып койсоңуздар, рахмат. Рахмат. Гелагородок жакта кичи көчөлөр бар, ошого каттам киргизе аласыңдарбы деп суроп атат. Кайсы Гелагородок? Гелагородок жакта ошол кирип кеткен кичи көчөлөргө чейин кичи маршруткалардын каттамы. Гелагородоктун жанында, ошол Гелагородоктун жанынан көптөгөн маршруттар өтөт, туран жак кетет. Андан тышкары ошол жерден Гелагородоктун ичине 155-ci маршрут жүрөт, каттап турат кирип ичине. Ылдый белки кайырма жактан 16-19 маршруттар барат, мына жактан 45-ci маршрут. Эми мындай карап келгенде азыркы айылдардын мурун илгери союз маалында баардык алысыраак жерден басып барып атайын ошол борбор ошол айылдарга барып неме кылышчу да, эми чөздү. Азыр эми бул жерде баардыкын көпчүлүк жерине, баардык жерине көбүнчө жана маршрут жүрүп атат азыр. Агай, мен суроону оңдой кетейин. Бул военный городок деп ошол Кулатов шаарчасында военный городок деп айтып өттү эле, биз мындай бир жаңылыштык кетирип коюпбуз. Ушул военный городок деп Кулатов кичи шаарчасынан кичине араван жака жүргөндөгү. Ал жакта деле туура ана суроону оңдоп кетели, анда ошол военный городоктар одон ары СМТТ кеңеш аркылуу ошол жакта айылдама азыр түзүлө сандагы жетиштүү маршруттар жүрөт. Бизде баары эстелип чыккан, ошол жерге барганда 106 маршрут барып Кыргызстан айыл жака бурулуп кетет. Түз 128 маршрут жүрөт. Демек жаңы каттам кошконго мүмкүнчүлүк жок. Мүмкүнчүлүк жок. Азыр. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, дагы байланыш бар экен. Сурооңузду так кыска берсеңиз. Алло. Саламатсызбы, куш келесиз. Алло, саламатсыздарбы? Угуп атабыз, угуп атабыз. Мен сурайын дедим эле, мынабу Төрөйкөнгө дагы 124 башка маршрут жүрсө болобу же болбойбу? Бир эле 24 каттайт, бирок эл аябай көп, тыгын. Немеге шаарга барышка дагы, кайтканга дагы жок да, бир 24 2-3 эле маршрут каттайт. Ошого дагы бир маршрут кошуп берсеңиздер болобу деген. Түшүнүктүү. Анан кийин дагы экинчи суроом, мынабу роддомдун жанында, шаардык роддомдун жанында 130 келип токтойт эле да. Шаардан келгенде 101 келет дагы, анан южный поликлиникадан түшкөндө мына 130 шоферлору киргизбей койду. Себеби эмне себептен киргизбей койду? Роддомго бурулбай кайтып кетип барышат да. Биз поликлиникага барганда, кайтканда, мектептер келгенде аябай кыйналып атабыз. Анан 101 кокусунан келип калса, мына 130 шоферлору урушканга чейин барып атат. Ушуну кичине тартипке салып, анан карап коюңуздарбы деген эмебиз бар эле. Рахмат. Сиздики туура жакшы маселе, бирок мына 124-чү 3-4 деп айтканыңыз туура эмес. Мына бүгүн эле мен ошол 124-чү маршруттар ошо Төрөйкөн жактан арызданат дегенине, азыр ошол маршрутта 26 кичи автобус бар. Анын ичинен күнүгө ишке чыккан 15-16 машина чыгып атат, калганы ремонтко эсептелип атат. Эми ал жерден мурун 7-8 гана машина иштечү. Азыр
Ошол 16 машина жетиштүү, биз эрте менен барып көрдүк, кезине бардык, баягыдай бардык жетиштүү убакта машина болуп калды азыр. Ал жакта сиз айткандай мурундары азыраак болчу, азыр кудай шүгүр баары жетиштүү иштеп атышат. Роддомго эмне үчүн кирбей калды дейт? Роддомго бул чын айтканда 130-чу маршрут ошо жерде акыркы аялдамасы. Булар ошо 101-чи маршрут менен анча-мынча конфликт кылып бизге арызда түшкөн. Ошол жерге роддомго эмне үчүн кайрылып кирбей атат деп схемасында кетотканда кирет, а келатканда схемасы түз чийилген. Ошон үчүн келатканда 30 ошо бул айдоочулары атай бизге кирбейсиңер деп ошон үчүн киргизбей коюшуптур. Аны да карап биз текшерип чыктык карап. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, алда да биз жакшы бир кесиптешим Бекназар Абдыкасымов даярдаган Ош шаарынын тургундары ушул кичи автобустардын тейлөөсүнө канааттанбайбы деген темада бир жакшы материал жасалган. Мына ушуга көңүл бурсак, андан кийин маегибизди улайбыз.